Қазақстанды қымбатшылық қаптап, авторитардық билікке қарсы шыққандар активдеше бастады. Қазақстан шекарадағы көзөмөлдү күчөтүп, Кыргызстандын оор жүк ташуучу унааларынын тосо баштаганына бир топ болду. Казактары бизге ушундай жол менен кысым жасап, кыргыз элин чөгөлөткүсү келгени менен өз элинде абал жакшы эмес. Маселен, Кыргызстан көп жылдан бери коңшу өлкөнүн Тараз шаарын, Жамбыл облусун, Алмата шаарын жана Алмата облусун эт жана сүт сыяктуу айыл чарба азыктары менен камсыздап келет. Биздин өлкөдөн өндүрүлгөн сапаттуу товарлар казактардын тандоосуна арзыганы качан? Эми болсо Казакстанда азык-түлүккө баалар жогорулап, ал жактагы элдин нааразычылыгы күчөп жатканы белгилүү болду. Мындай маалыматтар социалдык тармактарда кеңири жайылууда. Казак жараны жана саясат тануучу Эдуард Политаев Алмата шаарындагы Кыргызстандан барган товарларга көз жүгүртүп, өзүнүн анализин социалдык тармактарга жарыялады. Анда ал арзан, бирок сапаттуу кыргыз азык-түлүктөрү соода борборлорунда калбай калганын байкаган. Аз камсыз болгон үй бүлөлөр сатып алуучу сапаттуу үмүт сүт азыктарын Сары аркы, Магнум сыяктуу ири соода түйүндөрүнөн таппадым. Ошондой эле базарларда эң даамдуу болгон ак сүт, колбаса сырлары жок. Ал эми Риха колбасалары кыйынчылык менен ташылып жатканын сатуучулар кабарлады. Куликовский кондитер азыктары муздаткыч кампаларында азайып жатыптыр. Метро ири соода түйүндөрүндө кыргыз ширелеринен башканы кезиктирбедим дейт ал. Саясат тануучу ошондой эле баалар өсүп жатканын, казактар өндүргөн товарлар элдин купулуна толбой жатканын, кыргыздын даамдуу азык-түлүктөрүнө талап жогору болуп турганын белгилеген. Ал эми кыргызстандык экономист Жумакадыр Акинеев Казакстандагы азык-түлүктүн тартыштыгын мыйзам ченемдүү көрүнүш катары баалап, мындай көрүнүш чек арадагы кырдаал өзгөрбөсө улана турганын билдирген. Казакстан өз базарын өздөрү чектеп жатат, анын натыйжасында азык-түлүктүн тартыштыгы чыгууда. Чек арадагы кырдаал эки өлкөнүн экономикасына терс таасирин тийгизип жатканы менен Кыргызстанда айрым товарлар арзандап жатат. Мисалы, клубника Казакстанга 500-600 сомдон сатылса, бизде 100-120 сомго бааланууда, дейт ал. Казакстан чек араны жаап Кыргызстан эле эмес, өз экономикасына да соккурууда. Муну менен карапайым казактардын нааразычылыгы пайда болууда. Нурсултан Назарбаев жеке таарынычын чек арадан чыгарам деп чоң балеге кабылбаса болду. Антаритардык бийликке каршы чыккандар акыркы учурларда активдеше баштаган.